Уехал бы домой, провел бы свои вечер со своей семьей, погулял бы с детьми. На курсы пошла бы, потому что сейчас же все заняты же. Языки учила бы. Заман тынч болгондо азыр барып жыргап эле үйдө жатмак элем. На вашем месте я бы провела бы свое время с родными. 02 свободно после вызова. Эме Дастан менен байланышып. Келгиле, баарыбыз тазалыкты сактайлы. Защищать свой народ, защищать свою страну. Биз сиздер үчүн күнү түнү мөөнөттөбүз. Моя профессия, я всегда хотела лечить людей, помогать. Прям с детства у меня мечта была. Боюнча кандай иштеп атышат? Абдан жакшы иштеп атышат. Ой, терпения вам и выдержки. Ден соолук, оорубашсын. Кайраттуу болсун. Аябай жоопкерчиликтүү, чоң жумуш жасап.